депутаттар урматтуу төрага ата журт кыргызстан токторбаев урматтуу төрага өткөндө жанагы эдил байсалов боюнча сөз болгон эдил байсалов мындай карап көргөндө кыргызстанда төртүнчү киши вице премьер министр по социальным вопросам депутаттарды мысқылдап, шақабалап шакабалап деп сөйлегенге аға кем рұқсат берді? Қандай ақысы бар Біз депутатпыз ушул жерде отырған депутаттардың алды 25 беш миң алып келді, арты 7 миң добуш алып келді. Емі үшін ал депутаттарды мысқылдап сөйлейді анда эч кандай жоқ Егер қиын болса депутат болып келбейт беле бир дагы депутат болуп шайланған емес. Егер депутатты қойса, жүз добуш алат эч ким аны сыйлабайт урматтабайт анан чыгып алып эле кылыбыз кыйшайбайт кылым кыйшайбайт дейт эмне деген кыл аныкы кандай кыл ал ошону бір чакырып бир тарбия бир воспитательный жумуш жасайсыңарбы айтасыңарбы бир эметип койбойсуңарбы такыр эле телевизорго чыгып алып эле менин кылым кыйшайбайт дейт биз акылыбыз көп биздин өкмөттүн мүчөсү акылбек жапаров дейт билебиз акылбек жапаровнда қандай ақыл бар экенин ошон үчүн өзі негізі урматтуу депутаттар эдил байсаловдун деңгээли деңгээли циркке коюш керек аны директор қылып. циркти да тарта албайт циркке ассистент кылып коюш керек депутаттарды мысқылдап сөйлейді Біз керек болса құрметті депутаттар біз өзүбүздүн өзіпізді... кошуп ко он секунд құрметті депутаттар біз эдил байсаловко айтып түшіндіріп коюшубуз керек екен біз елдің өкүлүбүз біз керек болса конституцияны өзгертіп коюшка құқығымыз бар кудай сақтасын, егер билік алмашып кетсе эдил байсал артын қарауай қачат, англияга қарап, а биз қалауыз. жерде жақшылап, ошону қойыңыз. түшүндүрүп коюңуз урматтуу алмазкма чоң